Саламатсыздарбы, урматтуу достор. Мен бул маселе боюнча унчукпай эле коеюн дегем, бирок кечээден бери мага жаңылбасам бир 200дөй сураныч келди окшойт. Сиз эмне деп ойлойсуз деп. Жанагы Гүлнур Сатылганованын май кызматкерлери кармаганы боюнча. Азыр социалдык тармактарды карасаңыздар, баары колдошуп, басымдуу көпчүлүгү айтып атат, эми Гүлнурду биз баарыбыз сыйлайбыз деп, сүрөткө да түшүп атышат, селфи да кылып, мурунку сүрөттөрүн кылып, колдойбуз деп жатышат. Сын пикир айтып атышат. Ошол биздин ушуреки жылдызыбызды, эл артистибизди сыйлап коюшпайт деп, жана байкуш майчы менен оператор журналист балдарды итен эле чыгарып атышат да. Мен мындай деп айтат элем. Достор, Гүлнур Сатылганованы ким сыйлабайт? Гүлнур Сатылганованы Кыргызстанда мен кыргызмын деген адамдын бардыгы сыйлайт. Гүлнур Сатылганованы сыйлабаган адам деле жок болсо керек. Мен андайды көрө элекмин. Мен Гүлнур Сатылганова менен да өзгөчө мамилем бар, мен дагы аябай сыйлайм. Урматтайм. Ал кишини аябай жакшы көрөм. Экөөбүздүн өзүнчө, өзгөчө бир жакшы достчулук мамилебиз бар. Бирок мен мындай деп айтат элем да. Достор, дүйнө жүзүндө эки эле мамлекетте темирдей тартип болот. Бул бийликтин диктатурасы бар мамлекетте. Мисалы, Түркменистан, Өзбекстан, Таджикстан, ал жерде бийликтин диктатурасы бар. Россия, Путиндин диктатурасы бар. Ал жерде тартип болот. Жана мыйзамдын диктатурасы бар, өлкөдө тартип болот. Америкада, Европада, ал жерде мыйзамдын диктатурасы. Мыйзам баарына бирдей. Ал Гүлнур Сатылгановабы, жөнөкөй фермерби, дыйканбы, базарда тачки сүйрөп жүргөн биздин тууганыбызбы, баарына бирдей да. Эми бийликтин диктатурасын орнотом деген 3 президентти биз кубалап кетирдик. Бизге мындай болбойт. Бийликтин диктатурасы бизге кереги жок деп. Анан ошол эле учурда мыйзамдын диктатурасы ар бирибизге келгенде, же болбосо Гүлнур Сатылганова окшогон биздин урматтаган кыздарыбызга, уул кыздарыбызга келгенде, жок эми ал жерден эми көздү жумуп эле койсо болмок деп барыңар баштайсыңар да. Ошондо биздин өлкөдө бийликтин да диктатурасы жок, мыйзамдын да диктатурасы жок да. Ушинтип атып, анан ушундай абалга келдик да. Европада мына айтып атасыңар, эми кичине ууртап коюп тур, эмне болмок эле депчи. Балянын баары ошо ууртагандан башталат да. Достор, туугандар, бизде Кыргызда балянын баары ууртап койгондон башталат. Эми дегиле кыргыз жалпысынан көбүнчөсү, баары эмес, көбүнчөсү ууртап койгонду билбейт. Биз же өкүлтө базабыз, же ичпейбиз да. Ичпей калган себебибиз же динге башыбыз менен кирип кеткенбиз, же болбосо ичсең эртең өлөсүң дегенден токтоп калганбыз да. А калганын баары ууртап койбойт. Кичине ууртап коет, дагы ууртап коет, анан аягы барып туруп, анан оңкосунан сайрыканга чейин ичет. Көбүнчөсүчү, көп адамдар ушундой да. Анан эми биз мыйзамды сыйлабай, мыйзамды жанагы выборочно деп биз кээде сындап атпайбызбы? Эмнеге буга мындай эмес дегенде, мына так ушундай. Сен артистсиңби, эл артистсиңби, сен бир жылдызсыңбы, жылдыз эмессиңби, мыйзамды так сакташың керек. Мыйзам боюнча ичкен болбойбу? Отурба ролго. Мына баарыңар айтып атасыңар, эми Гүлнур Сатылганованы ошентип чыгат. Эмне таптыңар депчи? Мен айтам, эмне таптык. Биринчиден, ошону көрсөткөндөн кийин Гүлнур Сатылганова мындан кийин өлүп баратса дагы, кичине ууртап коймоктурсун, жыттап койсо дагы рулга отурбай калат. Кой айланайын, итимди чыгарат деп отурбай калат. Экинчиден, эгерде ушинтип
жана Гүлнур Сатылганды кой берип койгондо, Бекболбиевди кой берип койгондо, башканы кой берип койгондо ким билет? Андан ары дагы бир жерге уртап коеюн, дагы бир жерге уртап коеюн деп жана Орусиядагы көрдүңүздөр да, белгилүү актер ушинтип уртап коюп атып, барып туруп бир адамдын өмүрүн былчыйта кыйып салды. Кечиримин да сурап атат, итин да жеп атат, богу да чыгып атат, актерлук кесибине крест коюлду, эмне гана болгон жок. Ити чыгып атат бүт дүйнө жүзүнө. Эми балким ошол балдар, ошол милиция майы кызматкери Гүлнур Сатылганованы дагы башканы дагы ошондон сактап калып аткандар. Ал эми бул видеону башкалар көргөндөн кийин, башка артисттер көргөндөн кийин, кой, азыр башкача болуп калды деп бир жерин кысып, анан рулга отурбай калат. Мына эмнени таптык. Ошону таптык. Негизи нормалдуу өлкөдө биз жанагы майычыны көрдүңүздөр да, майычы. Мен ошол майычыга чоң ыраазычылык билдирем. Ким экенин билбейм, ошол азамат жигит экен. Сылык, так, оңураңдабай, этпей өзүнүн ишин аткарды. Эми кээ бир учурда оператор, журналист балдар дагы кече аша чаап кеткен учурлар бар, бирок бул учурда Гүлнур Сатылганова боюнча мен аша чаап кеткен жерин көргөн жокмун. Баары дагы сылык эле тартып, оңураңдашкан жок, баарына башкалар да тарткандай эле, ошондой эле тартты. Мен кайра баа бердим, ошол ЛТР телеканалында чыктыбы, ошол учурда менимче жанагы азыр жумуштан алынып калды, жанагы Шайыста Шатманова болуш керек, ошонун учурунда кой бергени, майычы Гүлнур Сатылганованын карабай ошентип өзүнүн жумушун аткаргандыгы үчүн азамат. Оператор балдар Гүлнур Сатылганованын, кой Гүлнур Сатылганова экен деп тартпайлык дебей койбостон тарткан үчүн азамат, рахмат. ЛТР ошондо жетекчиси ошол Шатманова болсо керек, менимче. Ошону Гүлнур Сатылганова дебей чыгарганына рахмат. Алар өзүнүн кызматын так аткарды. Анан эртең туруп мени кой берсе, бул Арыпбеков кой эми, бул мурда КТРди жетектеген кой берип коелук десе, эртең туруп дагы бирөөнү кой берсе, анан эртеси күнү дагы бирөөнү кой берсе, анан бир күнү ошол бал оң косунан барып туруп анан сенин тууганыңды былчыйта сүзүп кетип өлтүрсө, эмне кыласың ошондо? Ошондо анан ошо көрөм жанагы сен митип селфи кылып биз Гүлнур Сатылганды колдойбуз деп, сен эмнени колдоп атасың? Рулда отуруп ичип атканды колдоп атасыңбы? Кичине уртап кой дегенди колдоп атасыңбы? Анысын эмес болсо башкасын баарыбыз эле колдойбуз. Мен деле колдойм аны. Туугандар, биз кичине мындай же бийликтин диктатурасын, же мыйзамдын диктатурасын каалашыбыз керек да. Мына өлкөдө бардак болуп калды, анархия болуп калды. Ар ким өз билгенин кылып атат дейсиңер дагы. Майычы өзүнүн кызматын так аткарып атса, журналист өзүнүн кызматын так аткарып атса, бүт баарыңар боктоп, соктоп Гүлнурду кой берип эле койсо болмок дейсиңер да. Туугандар, андай болбойт да. Бара мына ушинтип анан түзүлөт да. Эртең ошол майычыны силер боктоп атасыңар, эртең майычы ар бир артистти кой берип баштайт. Койчу билем, могулардын ит экени айланайын, итин чыгарат экен. Журналист тартпай баштайт. Анан ошондо балянын баары ошондо башталат. Анан мындай да, ар бир Машакбайды, кой бул Машакбай урматтуу да, муну кой берип ийишет. Кой муну сыйлайлык. Ал элге атагы даңкы чыккан деп. Тезекбайды кой берип ийелик. Анан баягы Кошокбай келет да. Кошокбай келгенде Кошокбайды кой бербей коет. Анан Кошокбай эмне деп айтат? Эмнеге тиги Тезекбай менен тиги Беркини кой бербейсиңер, мени кой бербейсиңер дейт да. Анан ошондо айтат: сен эми анчалык элдик эмессиң, сен муну төлөп кой, анан мен сени кой берем деп ошондон балянын баары башталат. Туугандар, ошон үчүн биз бийикпизби, паспызбы, жөнөкөй адамбызбы, жылдызбызбы, мыйзамды сыйлашыбыз керек. Анан жанагы Гүлнурду колдойбуз, анын дегенден силер пайдасынан зыян келтирип атасыңар. Мына ушуну кылып атасыңар. Рахмат.